Альянс Алтын компаниясы үчүн Жер Үй алтын кенинде иштеген жумушчулардын коопсуздугу жана аларга түзүлгөн камкордук башкы орунда турат. Жайкы эс алуу мезгилинин башталышы менен Альянс Алтын компаниясы Жер Үй кенинде эмгектенген жумушчуларды Ысык Көлдөгү Кыргыз деңизи санаторийинде эс алдырууну колго алышкан. Өткөн жылы аталган компания 140 жумушчуну керемет Ысык Көлгө эс алдырып, ден соолугун чыңдоого шарт түзгөн. Быйыл жай мезгилинде андан да көбүрөөк жумушчуларды эс алдыруу планы бар. Альянс Алтын компаниясы тарабынан эс алууда жүргөн жумушчулар мындай мүмкүнчүлүккө ыраазы. Профсоюздан путевка алып, бүгүнкү күндө көлдө эс алып атабыз. Путевканы 5инен баштап 7сине чейин алганбыз. 3 күн эс алуубуз жакшы өтүп атат, көл сонун. Альянс Алтын башкармалыгына жана профсоюздун төрагасы Кубат Болоткановичке да чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Атайын эс алууга келдик элек. Ушу кереметтүү көл жээгине келип, 3 күндүк путевка менен эс алып атабыз. Ушу компаниянын жетекчисине, профсоюздун төрагасына ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Эс алуубуз абдан сонун өтүп атат. Келгенде деген тамактанып алып, жатаканага жайгаштык. Андан эс алып, ушу пансионаттын ичинде кыдырып эс алдык. Күндүз болсо ошо пляжга келип, көл жээкте эс алып атабыз. Кечинде деген атайын дискотека, ошондой эле бильярд, теннис ойнолот экен. Ошол жактардан эс алып, убакыт өтүп атат. Ысык Көлгө эс алууга келген Жер Үй алтын кенинин жумушчулары Кыргыз деңизи санаторийиндеги ден соолукка пайдалуу бардык кызматтардан пайдаланып, саламаттыгын чыңдап, жаңы күч менен жумушуна кайтышат. Жумушчулардын арасында үй бүлөсү менен келгендери да бар. Альянс Алтын компаниясы кенде иштеген жумушчуларга бардык шарттарды түзүү менен мунун өзү натыйжалуу иш жүргүзүүгө өбөлгө болоорун билдиришет.